7 15 бар. Нурбек аканын аты соода болуп атат. 15ке суралып атат. Өзү 20 деп атат Нурбек ака. Нурбек деген саяпкер. Жана биз Ташкенттен барып тумарды алып келдик го, ошо Ташкентте менмин деген доктурлар эң күчтүү уколдор менен дагы бастыра албай койгон экен да. Анан биз барып тобокелге салып алып келип, ушул Нурбек акага бердик эле. Биринчи Алладан болду, экинчи ушу өзүнүн тажрыйбасы, илгерки кыргыздын ыкмасы, табыптык өнөрү менен дарылап бастырып берди. Мына жерде азыр ат соода болуп атат. 15 болуп атабы? Тартың эми, нормальный болду. Бар, барака кылалы. Бар, канча болду? 16бы? 16 000 доллар. Кандай каман ат койсо болот, э? Нурбек аканын өзүнүн аты сатылды бүгүн. Нурбек ака, алганга сатканга береке болсун, а? Атты бердиңиз ээсине. Кудай кааласа. Аттардан болсун, насип кылсын сага. Кудай кааласа, ушу көрөсүң атты. Бул өз Палбанга берсең, атыңа чыгарат экен. Насип болсун. Рахмат. Жакшы. Жакшы экен, анан Нурбек ака, буга чейин дагы эми сизди биз мынау жакшы тааныйбыз, билебиз, ат таап саяпкер депчи. Анан жакында эле тумарды алып келдик го Ташкенттен. Келип, баягы үч буттап келди эле. Анан элдер болбойт, тиги бу деди, башка деди, рентгенге салдык. Анан сиз кыргыз жакма менен карадыңыз. Ошол жөнүндө кыскача айтпайсызбы, кандай кылып карадыңыз? Эми мен кыргызча эле кылып карадым, дагы эркче эле кылып карадым ушу. Үкөлү жок эле жерде чөп менен дарыладым. Жаштым бүтүн ушу. Кыргызча эле. Ушу менен кичине себеп болду окшойт чамасы атка. Уколу жок, жөн эле ошол менен чөп дары наркы берки, э? Чөп дары. Жана илгерки табыптар кылчу ыкма менен эле. Илгерки табыптар кылган. Аны эч ким ушу Маман абаман бөлөк эч ким кылган эмес да аны. Маман абамдын ыкмасы менен кылдым, Кудай кааласа, жакшы. Сиз ошо Маман абадан кичине эмелерин алып калган экенсиз, э, өнөрүнөн? Ошол кишинин эмен көп дубасын алып калдым ал кишинин чамасы. Мен ойлойм, эми дуба эле депчи. Анын өнөрүн го неме кылбадым, дубасын көп берчү эле киши. Анан ошо эм болду окшойт дейм да. Тумарга. Жакшы экен. Кааласа, тумар жакшы болот. Азыр кадимкидей бутун коюп басып чуркап калды ошол ат. Жакшы, жакшы деп атат го, жакшы, Кудай кааласа, жакшы. Чуркап жүрөт да. Мындан кийин деле эми ошол буту менен жүрө берет да эми, а, жанагындай. Кудай кааласа, ал чоңойбойт го, кичине нерсе кичинерет, чоңойбойт ал. Кудай кааласа, жакшы. Быйылдан улакаям болуп калабы дейм да мен. Жакшы болот эле анда. Жакшы экен. Мына ушул атты тарбиялап өзү бүгүн сатты. Канчадан бери колуңузда бул, аке? Бир жыл болду. Бир жыл, а? Кыргыз ат, а? Кыргыз. Таза кыргыз. Кыргыздын чоңу, жоону. Жакшы экен анда. Акчадан береке табың. Досум аттан жакшы береке тапсын, жакшы ат болсун, а? Бүгүн ушундай жаңылык болду, туугандар. Өтө сонун.